1 каналын эфиринде өлкө аймагындагы кылмыш кырсык окуяларын чагылдырган телевизиот программасы назарыңыздарда. Студияда мен Элиза Сонунбек кызы. Саламатсыздарбы? Биздин бул жолку чыгарылыш чыгармачыл топтун Жалал Абад облусунун патрулдук милиция кызматкерлери менен биргеликте жүргүзүлгөн иш сапар менен коштолот. Бүгүнкү күндө биздин ушул жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери тарабынан жол кырсыгынын алдын алуу максатында биздин кызматкерлер атайын 6-чы анан ишемби күндөрү ар бир биздин аппарат кызматкерлери баш болуп бак саталыштагы рейдтерди уюштурулуп иш-чараларды өткөрүп атабыз. Мына бүгүнкү күнү дагы биздин ушул кызматкерлер жол кырсыгынын алдын алуу боюнча профилактикалык иштерди жүргүзүүдө. Жалал Абад облусунда жүргүзүлгөн рейд учурунда булак түстөгү унаа спирт ичимдигин ичип алып руль башкарып бара жатат деген шек менен токтотулган. Айдоочунун мас соосун аныктоо иретинде наркология бөлүмүнө алып барышты. Ну вот дисфата, шunu alıp üylep verese, 3 minut geçiyor. Demap, tamam mı? Bunu kaynaş gerek. Нечто себе, много пробалшып, рейсе içpesiz, içiniz организмде специфик болбосо рейсе жүрүш керек болчу. Мында рейсе жүрүп атат. Бул деген организмде специфик бар деген. Ал жерден спирт ичимдигин ичкендиги аныкталып, айып кагазы түзүлүп, унаа айып короосуна жеткирилди. Булак түстөгү Нексия унаасынын айдоочусу дагы спирт ичимдигин ичип алып, руль башкарып бара жаткандыгы үчүн токтотулган. Кайдан? Үйдөнбү? Тойдонбу? Үйдөн. Эми ичип алдың эле? Я. Bir butulka piy içti. Наркология бөлүмүнө алып барган учурда анын мас абалда экендиги аныкталып, тийиштүү айып кагазы түзүлүп, унаа айып короосуна жеткирилди. Деу Матиз үлгүсүндөгү автоунаанын ээсин спирт ичимдигин ичип алып, руль башкарып бара жатат деп токтоткон учурда жол коопсуздугун кароо кызматынын кызматкерин сүзүп кете жаздаган. Тососок инспектор сүзүп кетейин деп алдына турган кийин. Эч канча ичкен жок. Стоянка бар го? Айдоочунун мас соосун тактоо иретинде наркология бөлүмүнө алып барышты. Айдоочу наркология бөлүмүнө барган учурда спирт ичимдигин ичкен эмесмин деп патрулдук милиция кызматкерлери менен кайым айтышып мойнуна алган жок. Бирок наркологиялык бөлүм анын спирт ичимдигин ичкендигин түтүкчө аркылуу аныкташып, айдоочуга карата протокол түзүп, унаа айып короосуна киргизилди. Патрулдук милиция кызматкерлери көк түстөгү Subaru үлгүсүндөгү автоунаанын ээсин тагыраагы аял кишини токтотуп текшерген учурда айдоочудан спирт ичимдигинин жыты келип жаткандыктан
мас абалда руль башкарып бара жатат деген шек менен наркология бөлүмүнө алып барышты. Ал жерден спирт ичимдигин ичкендиги аныкталып, тийиштүү протокол түзүлдү. Унаа айып коросуна киргизилди. Патрулдук милиция кызматкерлери бул күмүш түстөгү автоунаанын айдоочусун мас абалда деген шек менен токтоткон. Наркология бөлүмүнө алып барып текшерүүдөн өткөрүштү. Айдоочунун айтымында ал флеш ичкен. Азыр кетип атканда флеш ичтим эле да. Флеш ичтим. Просто кечкурун ичкенмин да. Может, асиники ичкен. Бирок наркологиянын жыйынтыгында спирт ичимдигин ичкендиги аныкталды. Протокол түзүлүп, унаа айып коросуна киргизилди. Организм спирт ичип көрсөң багар келет, реакция жүрүп жүрөт. Ким болуш дейсиңер? Канчык. Аламүдүн районунун Молдовановка айылында жайгашкан номер 27-түзөтүү колониясына соттолгон жаран шымынын белине тигилген 2000 сом акчаны алып кирүүгө аракет кылган. Бул окуя текшерүү учурунда орун алган. Жаза аткаруу мамлекеттик кызматы соттолгондорго мыйзамсыз акча которууга тыюу салды. Ош шаарында мас абалда мамлекеттик белгиси жасалма унаа башкарып жүргөн айдоочу кармалды. Түзүмдүн маалыматы боюнча 2-ноябрда түнкү саат 12:30 чамасында Ненин көчөсүндө жайгашкан Киров атындагы орто мектебинин алдында кызыл түстөгү Deo Nexia үлгүсүндөгү унаа токтотулган. Милициянын кайгыл кызмат бөлүмүнүн кызматкерлери айдоочу спирт ичимдигин ичип, унаа башкарып бара жаткандыгынан шек санап, текшерүүгө алышкан. Текшерүү учурунда мамлекеттик номер аталган унаага тиешелүү болбогондугу аныкталып, айдоочу шаардык ички иштер башкармалыгынын ыкчам тергөө кызматына өткөрүлүп берилди. Банк картасын урдоого шектелген жаран изделүүдө деп билдирди 4-ноябрда Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы. Окуя 26-сентябрь күнү кечинде Новополовка айылында болгон. Жергиликтүү тургундун капчыгынан банк картасын урдап кетишкен. Кийинчерээк Бишкекте бул картадан 45 000 сом алынган. Анын аракетин банкоматка орнотулган видео көзөмөл камералары тартып алган. Аталган факт Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 200-беренеси уурдоо менен катталды. Бишкек шаарынын Көкжар конушунда мындан 2 жыл мурун жаңы мектеп курулуп башталып, бүгүнкү күндө курулуш иши токтоп тургандыгы боюнча биздин редакцияга Көкжар конушунун тургуну видео тасма жиберген. Мектептин четиндеги тосмолордо жана курулуш материалдарын белгисиз машиналар келип жүктөп кетип жатат. Буга ким жооптуу, ким көзөмөлгө алат деп билдирүү жасап кайрылган. Эки жагын тосуп, канча жумушчулар иштеп, тосуп жакшынакай алып баштап атышкан. Эми момунтип бүт четинен бардыгын бузуп, уурдап, ар кандай машиналар келип, жүктөп кетип атышат. Ичиндеги строй материалдарды алып атышабы, эмне машина келип эле бирдемесин баарын салып кетип атат. Аябай ичибиз күйүп, кандай болот, ким буга жооп берет деп, охранасы деле жокпу. Момутип бүт школдун баары калды брошенный болуп. Тетиякта элитный үйлөрдүн баары бүттү чекчейип. Элдерди киргизип атышат. Сиздер өлкө аймагындагы акыркы апта ичиндеги кылмыш кырсык окуяларын көрө алдыңыздар. Мыйзамсыз окуяларга күбө болсоңуз, биздин экрандагы телефон номерге байланышыңыз. Кийинки эфирден көрүшкөнчө, саламатта туруңуздар.